Ассаляму алейкум. Ва алейкум ассалям. Машалла, Деви! Кандайсыз, эже, жакшысызбы? Акыркы көрүшкөнүбүздөн бери канча өтүп кетти! Кандайсың анан? Альхамдулилля, менде баары жакшы. Мамлекеттик жумушта болгон соң көп нерсеге даяр болуш керек экен, жерден жерге көчүп жүргөнгө дагы. Ай, мен сени менен сыймыктанам. Аллах сага мугалимдикти насип эткен турбайбы. Чоң рахмат, эжекем. Бул ким экен? Кайсы кичинекей ширин кыз? Машалла! Ассалам алейкум, мугалим эже. Алейкум ассалам. Рара деген ханыша сенби, я? Мен ушу кичине салиха кызды аябай сагындым го. Мен дагы сагындым, мугалим эже. Ра, сен унутуп калган окшойсуң, бул сенин тайэжең Деви. Сен кичине кезиңде сени бөпөлөп баккан. Оо. Ооба, ошондой. Сенин Нусса байкең каякта? Ассаламу алейкум, апа, мен келдим. Мынакей ал. Алейкум ассалам. Мына Нусса дагы келип калды. Нусса, машалла, апасынын баатыры сулуу жигит болуптур. Ооба, эже. Чоң жигит болуптурсуң, Нусса. Мен сени акыркы жолу көргөнүмдө мындай элең. Ооба, ошондой го. Сен үйгө куран курсунан келе жатасыңбы? Машалла, кандай ыймандуу бала! Бул ким эле? Унутуп калган окшойм. Алсаң керек. Канча бөлүгүн жаттадың? Нусса, кийимиңди алмаштырып келе кал, тамак да даяр болуп калды. Тайэжең Деви менен чогуу тамактанабыз. Макул, апа. Деви тайэже. Ооба, менде силер үчүн белегим бар. Келгиле, белектерди биргеликте ачалы, э? Ооба, сонун! Ра, сен мурун Деви тайэжени көрүп жүрдүң беле? Ооба да, мени бөпөлөп жүргөндө көргөм. Мен ал кезде кичинекей болчумун. Чын айтсаң, мурда качан көрдүң эле? Мен так айта албайм, мен ал кезде өтө кичине элем. Сен кичинекей кезиң дагы эсиңде барбы? Андай деле эмес, мен ушундай деп угуп калдым. Мен дагы Деви тайэжени унутуп калыптырмын. Ким эле ал? Сиз эмнеге Деви тайэже менен кол алышкан жоксуз? Кол алышкан? Ал мухрим эмес да. Сен Махрамды айтып жатасың го. Ооба, апа. Мухрим бул ихрамда жүргөн адам. Махрам бул сен үйлөнүүгө мүмкүн болбогон адам, себеби алардын турмуш куруу жана эмектеш жактан туугандык байланышы бар. Ооба, мен ошондой мааниде айткам махрам эмес деп, анткени устазыбыз дайым эскертчү, махрам эмес адамдар менен кол алышууга болбойт экендигин. Ошого сен жана тайэжең менен кол алышкан эмес турбайсыңбы? Ооба, апа. А, мен силерге айтпай калган турбаймынбы? Деви тайэжеңер Мугалим да, э? Ооба, Ра, Деви тайэжеңер менин сиңдим болот, анан ал сага махрам болот. Эгер сен кол алышсаң, күнөө болбойт. Ой, тайэже, мени кечириңиз, мен башка эле бир эже экен деп ойлогом да. Баары жакшы, баары жакшы, апасынын баатыры. Ой, ий баса, мен унутуп калган турбаймынбы? Кана, ким белек алат? Вау, мен алам. Токтогула, бери келсеңер, биринчи сүрөткө түшүп алалы. Келиңиз, апа, сүрөткө түшөлү. Кел, башкача туралы.